Ассаламу алейкум, туугандар, баарыңыздардын кутман кечиңиздер менен. Буюрса, дагы бир складка кирдик. Бул Военная Антоновка, Школьная, 1/1 экен. Адресин сразу эле айта кетейин. Бул биздин запчасть эмес, биз сатпайбыз, биздики кызмат. Өзүңүздөр көргөндөй эле, биякта носкаттар турат. Субарунуку, эме, Полонуку турат, Кияныкы турат. Анан айта кетчү нерсе, туугандар, бул жак негизи Фордтун, мындайча айтканда, разбору да. Фордко аябай көп да. Бул жакты тартып кой. Өзүңүздөр көргөндөй эле, Фордтун носкаттары турат. Бул жакта да Фордтуку, Фокус болобу, Фокус окшойт. Бул жакта дагы мынакей Фордтун серебристый өңдөгү Фокустун носкаты турат. Бул дагы да Фордтуку. Ал эми Опелдики да бар, туугандар, айта кетчү нерсе. Дайво, майво, коробка, саробка таппай атасыздарбы? Мен азыр ушул видеонун ылдый жагына номерин жазып коем. Биз аркылуу алдырып алсаңыздар болот, же болбосо өзүңүздөр келип алып кетсеңиздер болот. Анан айта кетчү нерсе дагы бир. Азыр Опелдердин тиякта айтканда местосын көрсөтөм. Биякта да носкаттары бар, туугандар. Көрдүңөр да, туугандар, Опелдер тизилип турат. Эми маркаларын билбейт экенмин, кимге керектүү болсо өзүңүздөр издеп таап аласыз деген ойдомун. Hyundai'дин эски Getz-тики да турат. Ford'туку да көбүнчө бул жакта. Hyundai Sonata'нын эски кузовунда носкаты турат тигил жактачы. Издеп таппай атсаңыздар, өзүңүздөр келип алып кетсеңиздер болот, туугандар. Же болбосо өзүңүздөр сурасаңыздар болот. Номерин ылдый жакка жазып коем азыр. Андыктан эгер биздин кызматыбыз керек болсо, биздин кызматка да кайрыла берсеңиздер болот. Дос кызмат ар дайым кызматта.